Ассалому алейкум, урматтуу Москвабардын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Замандаштарым, туугандарым, көрүп аткан көрүүчүлөр, темага көңүл бурбайбыз. Эми өтө крайний болуп чыгып атабыз да. Акчанын, кудай кааласа, 70%ы топтолуп калды, 30% эле калды. Кудай кааласа, алдыңкы бир 4 күн, 5 күндө Азат тууганыбызды Бишкекке жөнөтөбүз. Доктурлар менен сүйлөштүк, протездерини баардыгын тактап, дайындап койдук, күтүп алатын адамдарды тактадык. Кудай кааласа, иншалла, дагы бир аз акча жетпей турат, туугандар. Комментарияларды өзүм өчүрүп койдум, түшүнгөндөр бар экен, түшүнбөгөндөр бар экен. Тууганыбыздын өзүнүн Сбербанк карталары коюлган, баардыгы өзүнүкү, туугандар. Эмне деп чыгат могу номерлерди терсе? Орозалиев Азамат деп чыгат или Орозалиевич А деп чыгат. Ошондо акчанын канча пайызы чогулду, канча пайызы калды? Иншалла, кудай кааласа, могу 70%, 70%ы чогулуп калды, дагы бир аздай калды, 30%дай, кудай кааласа. Көбү кетип, азы калыптыр, туугандар. Ушу Аллахым ошо кимде ким ошо колдоп акча которгондорго эки дүйнө бактылуулукту берсин, балдарын, кыздарын сый урматтарын көрүп жүрсүн. Иншалла, ушул күндө которгон акчаларын жакшы улуктарда кайтарайын, если кайтара албай, возможность болбосо. Аллахтан кайтсын, иншалла. Аллахтан кайтсын. Аллах Таала уже соопторун алып бүттү алар, иншалла, насип кылса. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан, туугандар. Ошол бул видеону биринчи жолу көрүп аткандар, могу сөөктүн томугу чирип кеткен, могу сүрөттөгүдөй протез коюш керек, туугандар. Кудай кааласа, 30%ы калды. Эми жардам берип, акырына чейин туруп, иншалла, ушул баланы жүгүрүп кетишине, басып кетишине, жакшы болуп кетишине бир салымыбызды кошуп калалык. Бул үйдүн ишенген бир асазыбыз экен да. Апасы протезге экөөлөп иштешип, акча алабыз, протез алабыз деген экен. Апасы дагы ооруп, больницага жатып дейт, азыр крайний болуп турам дейт. Өзүбүз Питерден чакырганбыз, мен алдыңкы видеолордон айтып келип атам. Иншалла, туугандар, акырына чейин туруп, жардам берип, топтоп коелук эми, иншалла. Мындай чыккылык кылбасын эч кимди негизичи. Өтө акыркына келип калганда ушундай чыгасың. Эр жигитке мындай чыгып, акча сурап, баягы кылыш өтө чынында оор да. Алла ыраазы болсун которгондорго, которгондоруңуздарга ыраазы болуңуздар. Аллах Таала, иншалла, соопторуңуздарды аласыңар, иншалла, кыяматта. Аллах ыраазы болсун, группадан группага таратып коюңуздар, туугандар. Иншалла, акырына чейин туруп берелик эми. Кыргызстанга барды, Кыргызстанга эмне болду, кандай результат болду, полный отчетторун мен берип турам, туугандар. Мен өзүм акырына чейин турабыз, туугандар. Тыйын которуп, кичине поддержкада биримдигибизди көргөзүп туралык. Аманда туруңуздар, туугандар, рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат, ушу кыргыз элим ушунчалык мени колдоп, акча которгондорго чоң ыраазычылык билдирем. Кудай кааласа, иншалла, ошо баарыңарды жакшылык күнүңөрдү кайтарайын. Иншалла, жүгүрүп кетесиң, иншалла. Бул күндөр эми өтөт. Айтып атасың, ошол нерселер болуп, чалып, мен дагы ушундай болдум эле деп, жакшы сөздөрүн айткандар көп болуп атат деп аттың эле. Ооба, кудай кааласа, чалып жазгандар хам көп болуп атат. Ошо мага ошо операция болгон адамдар бар экен, мага ошо протез койдурам деген адамдар бар экен, уже койдуруп, уже иштеп жүргөн адамдар бар экен. Кудай кааласа, ушу операциядан чыккандан кийин ушу бир жыл постельный режимде жатат экен. Аттай болуп кетет экен деген, иншалла. Кудай кааласа, ошо ооруш кийин уже возможность болбойт экен кийин. Иншалла, жүгүрүп кетет. Жеңил иштерди ошо иштесе болот экен. Рахмат ушу баарыңарга, кыргыз элим, ушу колдогонуңуздарга. Биз биримдиктебиз, иншалла. Биз мындай байкыларды, иншалла, жеңип кетебиз. Туугандар, айта кетчү нерсе, кирди чыкты маселелер болуп атса, могу байет таксырга кайрылыңыздар. Өздөрү до конца айдап, өздөрү алып кирип, алып чыгышат. Границада бир проблема болбосун деп, миграционныйды, наркы беркилерди, черныйда барбы, базада барбы, баардыгын текшеребиз дейт. Эгер базада чыгып калган болсо, 300 рубль которуп коесуздар көңүңөрдөн чыгарып. Эгер жок болгон болсо, барып келесиздер, туугандар. Жакшы балдар. Москвадан алдым эле деп 24 саат бою чалып тынчын алсаңыздар болот. Аманда туруңуздар. Ишеничтүү биягы, туугандар. Жардамалар болсо, могу өдөдөгү номерлер менен чалып байланышсаңыздар, биз менен байланышасыздар. Аманда туруңуздар.